Саламатсыздарбы! Сиздер менен Раймахан Жээнбекова. Бүгүн сиздерге 15-каталогдогу новинка, бут кийимге арналган кремдер жөнүндө айтып кетейин. Мен деген кызыктым аябай, кандай болуп чыкты экен деп сатып алдык өзүбүзгө. Мынандай болуп, мурда биз базардан моундай крем эле алып келет элек, элге окшоп эле. Ушул кремди арзан деп жолдошум алып келет эле. Мына, кытайча жазылып турат, түшүнбөйбүз, инструкциясы жок, кандай, эмне деп жазылганы түшүнүксүз. Иш кылып алып эле бут кийимибизге сүртөт элек, а мондай щетка менен шыбайт элек. Анан деген полкабызга, столубузга койгонубузда, бул щетка деген мондай столго койгондо булгайт да, кара болуп койгон жерлерди булгап коет эле. Ал эми бүгүнкү мына Фаберликтин креми для гладкой кожи, бесцветный, анан деген для гладкой кожи, черный. Мага деген аябай жакты, ошон үчүн сиздер менен бөлүшүп жатам. Крышкасын ачканда моундай учунда губкасы бар экен. Бул дагы ак губка болчу. Мен деген боегон, уже туфлимди боеп көргөнүм үчүн кара болуп турат. Мындай крышечкасында тешигин жапкан немеси бар экен, ийнеси. Ал эми бут кийимди кремдегенде кичине сыкканда крем чыгат экен. И ал эми крем бут кийимибизди кремдей беребиз. Анан мындай кычыктарын дагы аябай удобно экен, щеткасынын кычыгы менен щеткалап, тегиздеп, баарын шыбап чыгат экенбиз. Ал эми мага эмнеси жакканы, бул деген колду булгабайт, аккуратно жаап коюп туруп, сумочкабызга салып койсок болот жолго, көчөгө деген, анан булгабайт. Ушунусу дагы мага жакты аябай. Андан да сырткары, эки кремден сырткары губкалары бар экен: мини губка, влажные салфетки, губка блеск, спрей защита для обуви и дезодорант для обуви. Алыңыздар, колдонуңуздар, лайк басууну унутпаңыздар, каналыма катталыңыздар. Пока, пока.